رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان. Assalamu alaikum, кадырман көрүүчүлөр, урматтуу мусулман бир туугандар. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын куттуу студиясында рахмат жаган Рамазан берүүсү өз көрсөтүүсүн баштады. Кудай таалам сиздердин кармаган орозоңуздарды кабыл кылсын. Бүгүн биз сиздер менен биргеликте Рамазан айынын фазилеттери боюнча сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн биздин студиябыздын өзгөчө коногу бар. Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңеши төрагасы, мурдагы биздин муфтийибиз Замиркары Ракиев устаз келип отурат. Кош келипсиз. Чоң рахмат, Алла разы болсун. Кудай таалам кармаган орозоңузду кабыл кылсын. Чоң рахмат. Устаз, Рамазан айынын негизги фазилеттери эмнеде? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бардыгыбыз мына Рамазан айында туруп атабыз. Бул Рамазан айы дайыма телевизде дастан болуп, дайыма жат болуп жүргөн бир сөз бар. Бул Рамазан айы айылардын султаны делинет, айылардын падышасы. Алла Таала бул дүйнөгө пенделерин жаратып, күндөргө султан кылып, күндөрдүн падышасы кылып жума күндү койгон, түндөрдүн падышасы деп кадыр түндү койгон, айылардын падышасы деп мына ошо Рамазан айы. Рамазан айынын ошо фазилеттери башка айларга караганда бул айда бир нафил жөн эле бир сооптуу иш жасап кое турган болсо, башка айлардагы фарз ибадат кылган менен өтөт. Эгер бул айда бир фарз ишти жакшы ихлас менен, Кудайдан коркуп, Кудайдын ыраазычылыгын тилеп жасаган болсо, башка айдагы 70 фарздын ордуна өтө турган. Андан башка дагы баягы пайгамбарыбыздын ондогон хадистери бар. Бул айды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларга сүйүнчүлөп, өзү сүйүнүп сахабаларга сүйүнчүлөгөн ай. Ушуну башыңарга ушундай ай келди, бул айларда күнөөлөр кечирилет, кандай сооптор болот деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ошо сахабаларга сүйүнчүлөгөн улуу айда турабыз. Эми бул айда билесиз, баягы динибизде буниял исламу ала хамсин деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ислам дини 5 түркүктүн үстүндө курулган. Биринчи Алла Таалага иман келтирүү, пайгамбарга иман келтирүү, экинчиси 5 убакыт намаз окуу, бай адамдар болсо зекетин берүү, Рамазан айында орозо тутуу, өмүрүндө бир жолу ажылык кылуу деп негизги ислам дининин 5 түркүгү бар. Ошо түркүктүн бири болгон мына Рамазан айындагы орозо, бул фарз орозо. Алла Таалага орозо деген эмне? Орозо деген калкан, адамдарды тозоктон сактай турган калкан, ушундай болгон улуу ибадат. Ошол ибадатты бардыгы орозо кармоо нерсеси бар. Андан кийин бул айларда баа Куран айы дейт да. Алла Тааланын сөзү, мына Курани Карим Алла Тааланын сөзү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Курани Каримде ушундай деген: Алла Таала менен башка жандыктардын айырмасы канчалык болгон болсо, Алла Тааланын сөзү менен башка сөздөрдүн айырмасы да ошончолук дейт. Бул Куран деген ушундай бир бийик болгон бир Алла Тааланын сөзү, ыйык китеп. Ошо Куранды окуганда ар бир тамгасына, канчалаган бир тамгасына, бул сөзүнө да эмес, тамгасына сооп алына турган ушундай улуу ыйык китеп. Бул ай Куран айы делинет. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга Жибраил периште ушу адам сүрөтүндө келип, ошентип экөө тизелерине тийгизип, анан бири-бирине Куран окушат эле деп айтылынып келинет. Бул ай Курандын биринчи мындай аяттары түшкөн ай, Куран түшкөн ай. Ошондой бир улуу айда турабыз. Кудайым эми бул айларды эмне кандай өткөрүш керек дегендечи, касиетке, фазилетке толо ай экен да. Эми муну хадистер, Курандын түшүшү, бул айларда эселеп сооп жазылышы, Алла Таалага адамдар орозо менен жакындашы деген сыяктуу мына хадистерде көптөгөн хадистер келет. Бирок ошону жөн ушундай экен деп эле маалымат алып коюу эмес. Ар бир адам ошондой хадистерди укканда, мен ушуну кылышым керек экен, пайгамбар бекер айтпаган, мен жашоо өткөрүшүм керек экен деген бир түшүнүк алыш керек. Андан тышкары баягы ихластуулук менен, ихлас жүрөктөн берилүү. Ихлас дегендин мааниси ушундай: бир иш кыла турган болсоң,
бир гана Кудай көрсүн ушуну деп. Мага адамдын мактоосунун да кереги жок, адамдын мага жаман көргөн сөгүшүнүн деле кереги жок. Мага Алла Тааланын ырайымы керек. Алла Таала бир гана Алла көрсө болду деген нерсе ушул ихластын чокусу болуп эсептелинет. Ошон үчүн элибизге кайрылып айтарыбыз ошо Рамазан айы фазилетке толобу, ошо фазилеттерин алып калалы. Ошо Алла Таала берген подарка, Алла Таала берген белектерди мен алып калайын деп ар бир адам жанталашы керек бугачы. Бул деген эме Алла Тааланын казынасы ушундай бир кең болот экен. Биз адам баласы өзүбүздүн чөнтөгүбүзгө карап эсептейбиз, өзүбүздүн мүмкүнчүлүккө жараша эсептейбиз да. Алла Тааланын казынасы ушул жандыктын триллиондогон жандыктар болсо бардыгына жетет Алла Тааланыкычы. Бири-бирибизден кысканбайлы. Бирок ошону ким алып кала алат, ким алып кала албайт, ал адамдын өзүнө байланыштуу нерсе экен да. Ошон үчүн бул айларда суранарыбыз ошо фазилетке толгон ай, рахматка толгон ай, берекелерге толгон айбы. Ошо берекелерди алып калуу негизинен ихластуулук менен орозо тутуп, орозолордо ушинтип таңкы орозолор пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мурундагы китеп ээлери болгон. Мына христиандар, яһуддар, алар дагы китеп ээлери деп коет. Алар дагы дин, алардын да пайгамбары, аларга түшкөн китептер болгон. Алар менен биздин орозонун айырмачылыгы дейт да. Айырмачылыгы биздин орозодо адамдар саарлык кылат дейт. Саарлык кылып адамдар ушинтип эле орозо тута бербестенчи багы жатып эле кечинде ниет кылып койдум. Туура орозосу орозо болот. Бирок саарлык кылуудагы өзүнчө бир исламдын тасаххару фа инна фис сахури барака. Силер саарлык кылгыла, саарлыкта албетте береке бар дейт пайгамбарыбыз. Ошон үчүн саарлыгыбызды кылып, саарлыктан кийин отуруп, зикрибизди кылып, бамдат намазыбызды окуп, Алла Таалага ыйлап, жалынып, жалбарып, үй бүлөбүзгө, балдарыбызга дуа кылып, мекенибиздин тынчтыгына дуа кылып, ушундай бир рызкы, Алла Таала рызкы насип кылышына дуа кылуу бул адамды бийиктете турган нерсе экен. Ушундай бир ихластуулук менен орозолорду өткөрсөк демекчимин. Анан жана кээ бир учурда ушундай болуп калат да, баягы көбүнчө баягы илими бар, динден түшүнүгү бар адамдар бул нерсени карманышы мүмкүн. Анан карапайым калк ичиндечи баягы орозо келатат деп деле адаттагы эле баягы таңдан кечке чейин ачка жүрүшүбүз керек экен деп эле ушундай бир жөнөкөй түшүнүк менен калып калганда, алар кандай бир ниеттерди, амалдарды аткарса болот? Баягы Куран окуганды билбейт, баягы кээ бирөөнүкү намазы бар, намазы жок болуп калган учурлар бар. Анан муну баягы ачкачылык менен өткөрбөй кандай бир оңой, жеңилдетилген бир сунуштарды айтат элеңиз? Баягы орозодо бир гана жанагы өзүңүз айткандай адамдар ачка жүрсөм болду деген эле түшүнүк. Эптеп ифтарды күтүп, минтип ары бери басып, телефон менен өткөрүп, телефонду көрүп эле, убактын өткөрүп эле ушундай кылбашы керек да адамдар. Бул касиеттүү ай деп айтып атабыз да. Касиеттүү ай деп эле минтип коюу эмес да. Ошо касиеттер мага да жуксун да. Ошо Алла Таала ошо мүмкүнчүлүктөрдү, Рамазандын касиеттерин мага, балдарыма, менин келе турган урук тукумума, небереме, чөбөрөмө дагы ушул касиеттер жуксун деп ниет кылышы керек да адам. Анан баягы орозону тутканда өзүңүз айткандай, биринчиден Куран окуганы билбегендер бар. Колунан келишинче хатым Курандарга келсе, мисалы үчүн Кудайга шүгүр азыр биздин Кыргызстаныбызда канча мечит болсо ошол жерлерде хатым Курандар болуп атат. Жакшынакай дааратын алып алып, ифтарды эрте бүтүрүп, хатым Курандарга келип катышса, такыр эле билбеген адамдар үчүн айтып атам, такыр эле таравихтерге келип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ман сома Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min замби. Кимде ким Рамазан айын ыйман келтирип, Рамазандын орозосу фарз экен деп ыйман келтирип ошого, андан кийин Алладан үмүт кылып орозо тута турган болсо, анын күнөөсү кечирилди дейт. Мурунку күнөөлөрү кечирилет. Ман қама иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min замби. Кимде ким ошондой Рамазан айынын түндөрүндө, қама деген ошо түндөрүн тирилтип, түндөлөрү туруп, аяка туруп, ойго туруп, ошентип өткөргөн болсо, намаз окуп, ойго туруп, илим алып, бирөө менен дин тууралуу китептерди окуп, пайгамбарыбыздын китептерин окуп, ушинте турган болсо, же болбосо таравих намаздарга барып, нафил намаздарды окуп,
Ушунда Куран зикир менен, Аллага болгон ибадат менен, Аллага болгон жакындык байланыш менен өткөрө турган болсо, анын мурунку күнөөлөрү кечирилет дейт. Анан мен айтарым туура багы таравих намаздарга барып, таравихтен кийин келип азыр шылтоо калбай калды элдечи. Илгери шылтоо, мен арабча билбейт экенмин да. Китебиң бар арабча экен да. Азыр арабчабы, түркчөбү, кыргызчабы, орусчабы, татарчабы, уйгурчабы китептен көбөмө жок азыр. Библиотекадан көбөмө жок болуп кетти. Мечит сайын китептер сатылып. Ушул айларда атайын пайгамбарыбыз тууралуу эчтеке билбегендерди айтып атам да. Пайгамбарыбыздын өмүр баяндары деп канчалаган түрдүү китептер чыгып атат. Ошондой китептердин бирди алып, ошо Рамазанда мына биринчи күнүнө бир 20 бет, 30 беттен деп адам деген 1 саат отурса окуп коет ошону үчүн. Пайгамбардын өмүрү менен таанышып бул кезде. Ошо Рамазанда ошону окуп коюнча пайгамбар эле деп атат. Ал ким болду экен? Ушунча эле даңазалап атышат. Эмне үчүн эле пайгамбарды ээчийбиз деген суроого жок дегенди жооп алыпчы. Баягы Рамазандын фазилеттери, мисалы үчүн китептерди алып окуп, орозо деген эмнеге алып барат? Ошондой китеп окуу маданиятына өтсөк да. Жок дегенде Рамазан айында бир айда бир китеп окуп койсо, күндө 10-дан 20-дан бет окуй турган болсоң, 30 күндө бир мындай көлөмдүү бир китепти бүтүрөсүң. Ошондо маалыматың болуп, Кудайга жакындык. Аны окуган сайын пайгамбарды сыйлап, динди сыйлап, орозо тууралуу, намаз тууралуу, пайгамбар тууралуу, ажылык тууралуу дегеле динге байланыштан. Дин деген эмне? Алла Таала менен инсанды байланыштыра турган нерсе да. Ошо алып бара турган көпөрө. Ошо динге байланыштуу китеп окуй турган болсок, Алла Таала дагы баягы иман жанагы түн ичинде кыямда туруп, түнкү жашоосун, уйкуну таштап, тирилтип түнкү жашоосун тургандын собун Кудай Таала берет. Ошентип күнөөлөрүбүз кечирилет. Башка учурда китеп окусак, анда айтылган эмес да. Бирок бул Рамазан айында ошо чындап ыхластап кайсы ибадатты кыла турган болсок дагы күнөөлөрүбүз кечирилет. Андан кийин айта турган нерселерибиз бизде кайрымдуу бололу бул айлардачы. Карапайым элге айтарыбыз туура кээ бир учурларда чай ичише турган, сыйлаша турган адамдарыбыз алыс болуп калышы мүмкүн. Жашоодо ар кандай таарыныч болот, бул дүйнөдө ар нерсе болот. Ошо таарынып жүргөн адамыңды чакырып кой да. Баягы адам деген таш болуп элечи, таарынычтан жүрө бере турган болсо, Кудай сактасын, пайгамбарыбыз айтат, эки мусулман таарынышат дейт. Бир күнү көчөдө жолугуп калышат. Тигиниси да ары карайт, мунусу да ары карайт дейт. Бирок эң жакшырагы ким ишсе ассаламу алейкум деп салам берип баштап ийгени деген да. 3 күндөн ашык таарынып жүрүү, сүйлөшпөй жүрүү бул арам болот динибиздечи. Ошон үчүн бул дүйнө таарыныч кыла турган дүйнө эмес. Бизде өзүбүздүн калкыбызды аралап жүрбөйбүзбү? Ар кандай жаман адаттар бар. Болбогон көйнөккө, көк көйнөк, ак көйнөк, мага минтпей койду, мен тоюма келбей койду эле, мага адам байкабай калышы мүмкүн. Сен той өткөрүп атканда адамдын такыр шарты болбой калышы мүмкүн, уялып келбей коюшу мүмкүн. Ар нерсеге эле таарына бересиң. Бул таарына турган дүйнө эмес дейт бир улуу аалым. Бул дүйнө таарыныша турган дүйнө эмес, бул дүйнө кол кармаша турган, мамилелеше турган дүйнө дейт. Келгиле ошон үчүн ушул учурлар таарынычтарды жоёлу. Рамазан кирип келатканда аалымдарыбыз ушундай: "Эй досторум, менин жүрөгүмдө эчтеке калган жок. Бардыгын кечирдим. Силер да мени кечирип койгула" деп. Инсан экенбиз, бири-бирибизди катуу сүйлөп алат экенбиз, туура эмес мамиле кылып алат экенбиз. Аны атайлап кылабызбы, атайлабайбызбы? Бирок ошо таарынычтардын бардыгын жойсок, андан кийин ата-энелерибизге, урматтуу жаштарга кайрыларыбыз: келгиле ушул дүйнөдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям билгөнү минбарга чыгып барат. Биринчи тепкичке, минбар деген трибуна билесиңер, эме мечиттерде чыгып элге сүйлөй турган жер, пайгамбарыбыз сүйлөйт эле. Ошондо тепкичине чыгып амин, амин деген сөз, о Кудайым кабыл кыл деген сөз. Экинчи тепкичке чыгып дагы амин, үчүнчү тепкичке чыгып дагы амин деди. Ошондо сахабалар пайгамбар эмне эле мындай амин деп атат деп түшкөндө: "Я Расулаллах, о Алланын пайгамбары, ушунда амин, амин, амин деп айттыңыз. Бул эмне?" дегенде, мен чыгып баратканда Жибраил алейхиссалам, Жибраил периште келди. "Эй Мухаммед, сенин атың аталган жерде сага салават келтирбеген, Мухаммед деп аталган жерлерде саллаллаху алейхи ва саллам, алейхиссалату вассалам деген сыяктуу салаваттар, салават айтпаган адамдын мурду жерге сүрүлсүн" деди. Мен дагы амин дедим. Экинчи тепкичке чыкканда
ата-энеси бар болуп туруп, өзү тозокко ылайык болуп калган, ата-энесин какшатып, ата-энесин сыздатып, дүйнөдө кыйлатып, өзү тозокко ылайык болуп калган адамдын мурду жерге сүрүлсүн деди. Мен дагы амин дедим деген. Үчүнчү тепкичке чыкканымда ушу Рамазан айы келип туруп, өзү жалкоолук кылып жатып алып, күнөөлөрүнөн тазаланбай калган адамдын мурду жерге сүрүлсүн деди. Мен дагы амин дедим деген. Урматтуу бир туугандар, баягы бардыгыбыз ойлонолу да, бул пайгамбарыбыздын сөзү, кой Рамазан айы келсе, мен дагы өзү 11 ай күнөөгө толуп жүргөнүм жетет, өзү өмүрүмдүн ичи күнөө кылып келатам. Бирок ушу акыркы Рамазандыр мүмкүн мен үчүн, менин жашоом үчүн. Кудай сактасын, ушунда ушу шансты пайдаланып алайынчы, Аллага жакындап алайынчы деп ар бирибиз ойлонуп, ибадаттарыбызга бекем болуп, адамдарды сыйлашып, колубуздан келсе адамдарга жакшылык кылып, колубуздан келген колунда барлар садаканы көп кылып, зекеттерибизди берип, адамдарга ооз ачырууларды берип, ата-энебиздин ак батасын алып, андан кийин ибадаттарга бекем болуп, муну карапайым үчүн, карапайым эл үчүн, мындай динден билимим жок эле, мен эчтеке кыла албайт элем дегендер үчүн айтып атам да, жок дегенде ушул нерселерди кылалы, орозобузду бекем туталы, жөн ачка жүрүү эмес, орозо деген бир эле ашказанды ачка кылып коюу эмес. Денебизде канчалаган жүздөгөн мүчөлөр бар, жүздөгөн орган бар денебизде, канчалаган миңдеген тамырларыбыз бар. Бардыгын орозо туттуруу дейт. Канча скорость менен айланган, канча градустуу ысыктыкта турган каныбыз бар. Ошо каныбыздан бери, мээлерибиздин клеткаларынан бери, миңдеген миллиарддаган клеткалардан бери орозо туттуруу дейт да. Орозо туттуруу эмне? Акылың менен жаман нерсени ойлобойсуң. Акылга бирден напсиден болуп, бир жаман нерсе келгенде астагфирулла деп Аллага жалынасың. Жүрөгүң менен бирөөгө жамандык каалабайсың. Бирөөгө колуң менен арам нерсени кармабайсың, бутуң менен арам жакка баспайсың. Бул нерсе бардык нерсеге орозо туттургандан анан орозо өзүнүн маанисине Алла Таала каалагандай орозо ошол болот экен. Кудайым ушундай жакшы күндөргө жеткирсин. Эми устаз айымдар үчүн дагы мисалы үйдө эми багы эркек киши мечитке барат, башка болот, анан айымдар үчүн да сурагым келип атат да. Бул күнү биздин апалар бар, эжелерибиз бар. Алар эмне кылыш керек? Анан баягы үй бүлөдө да кызмат деген бар. Алар баягы эртең мененки сухурду даярдап, анан кечки ифтарды даярдап, кандай бир шаң шөкөт менен үйдөгү атмосфераны бир рамазандык кылып өткөрсө болот. Ошол боюнча кыска айтып берсеңиз. Рамазанда мына аял кишилерге жана кыскача айткандачы, жана мен айтып өткөн нерселердин баардыгын аялдар да кылганга аракет кылсын. Туура эми бул үй бүлөдө орозо тутууда аял кишилер баягы билинбеген мененчи, эркек кишинин иши билинип калат экен, көчөдө тоону том коргондой эле бир ишти кылып келсе, аял киши майда барат экен, бирок ал көчөдөгү тоону том коргондон дагы оор жумуш болот экен да, баягы үйгө ошончо үйдү тазалап, ага балдарга тамак аш даярлап деген нерселер да. Ошон үчүн ушу тамак аш даярдаган учурларыбызда ошону дайыма ушундан Кудайым берекет бер деп бисмилла зикир менен ушуга көнсөк да, орозо айларындачы тамакты салып атканыбызда да бисмилла, Кудайым алхамдулилла, Кудайым шүгүр, ушу тамактар балдарыма дайындап атам, балдарыма шифа болсун, күч болсун, бир имдик болсун деген ниеттерди аялдарыбыз көп кылышы керек. Анан аялдарыбыз баягы таравих намаздарга барбайт деле. Үйүндө аялдар дагы ошо эч бир таравихни каза кылбаганга туура баарын ифтарын берип, үйдөгү эркек кишилердин баардыгын мечитке жөнөтүп коюп, жакшынакай куфтанын окуп, 2 рекеттен же 4 рекеттен бөлүп, таравих намаздарын каза кылбаса да, анан баардык нерсе баягы аялдарга көп байланыштуу болот да. Булчу үйдөгү тазалык, бобу үйлөрдү таза тутуудагычы адамдыга береке чакырат да бул нерсечи. Ошон үчүн ушул Рамазан айларынын баштарында дагы баягы үйлөрдү мындай баягы генеральный уборкаларды кылып, күнүнө ушундай бир ушундай абалда жашаганга Рамазан айында үйрөнөбү экен да. Анан аял кишилерге көбүрөөк нерсе, эми эркек ага баягы көп деле эметпейт. Ошо үйгө конок чакыруу, ифтар кылдыруу деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү Рамазан айында ифтар кылдыргыла. Ифтар кылганда, ифтар кылдырган адам ошо келип ооз ачкан адамдын эч күнөөсү төгүлбөс
төгүлбөй чачылбай Рамазан ичинде тапкан сообу буга да жазылат дегенде ошол жерде кедей кембагал сахабалар мынтип я Расулаллах бардык сопту байлар мүмкүнчүлүгү барлар алып кетеби дегенде жок деген. Пайгамбарыбыз бир орозо туткан адамды сыйлап, орозосун сыйлап, бир ууртам суу менен же бир ууртам сүт менен же бир курма менен ачырсаң дагы ошо соопду аласың деген. Ошон үчүн үйлөрүбүздө ошондой ооз ачырганга аял кишилер көбүрөөк аракет кылса, ушундай үйдүн кожоюндарына баланчаларды ооз ачырып коелу. Бардык нерсеничи бул үйгө конок чакыруу башка дегендичи эркектер мынтип айта берет, ал эркектин табиятына деле келбейт экен. Муну аял киши айткан көбүрөөк таасирдүү болот экен да. Ошо аял киши сүйүп турса үйдөгү келген конокту анан анан жашоолор болот экен. Аалымдар айтат, эгер балдарыбыз бактылуу болсун дей турган болсоңор дейт, үйүңөргө келген меймандарга кабак бүркөбөгүлө деген. Ким эле болбосун, бул орозодо болсун, орозодон тышкары болсун да. Ошон үчүн аял затына өтө маанилүү нерселер ушулар. Кудайым иншалла ушул айдын берекетин биздин ар бир айын толук алышын Алла Тааладан тилейм. Алла разы болсун, биздин убактыбыз дагы соңуна келип жетти. Анан 1 минут кыска убакыт берейин. Ошол биздин кадырлуу мекендештерибизге болгон Рамазанды куттуктаңыз. Урматтуу мекендештерибиз, эң биринчиден орозолорубуз кабыл болсун. Кудайым ушу касиеттүү айдын касиеттерин ар бир жараныбызга Кудайым насип кылсын. Алла Тааладан жалынып жалбарып суранарыбыз, бул дүйнөдө ибадат деп атабыз, башка деп атабыз, бирок ибадатта тынчтык болсо болот. Ибадаттагы көчөдө ок атылбаса болот. Ошон үчүн мекенибизде бир дагы ок атылбасын. Мекен баштаган, мекен башында турган ажообуздун тегерегиндеги мамлекет башкаргандардын бардыгына жүрөктөрүнө адилеттүүлүк салсын. Алла Таалам кайраттуулук берсин, күч кубат берсин. Карапайым элибизге каниеттүүлүк берсин, токчулук, молчулук, ынтымак берсин. Алла Таалам бардык ошо орозодогу бүтүн касиеттерди ар бирибизге насип кылсын. Алла разы болсун. Мынакей убактыңызды бөлүп атайын. Кыргызстан мусулман дин башкарманын куттуусу сөзүнө келип ушул Рамазан учурунда өзүңүздүн кеп кеңешиңизди, акыл насаатыңызды айтып бердиңиз. Сиздин дагы карман орозоңуз кабыл болсун. Чоң рахмат. Ал эми урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман туугандар, мынакей биздин убактыбыз дагы соңуна келип жетти. Кийинки эфирлерде көрүшкөнчө Кудай Таалам орозоңуздарды кабыл кылсын. Аман болуңуздар. Жараткан Алла Тааланын эсендигинде болуңуздар. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха иллаллах, Ашхаду ан ла илаха иллаллах, Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах, Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح.